Selamun aleyküm ve rahmatullahi ve barakatuh. Hurmatu bizden Kırgızstandıktar, tutkan oruzoğunuzdar kabul bolsun. Biz sizlermen Ekim Ramazan 2017 teledolborunda kayradan tünk efirde jolugup turganıbızga abdan kuanıştabız. Bugün Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkanday, As-salatu imaduddin. Namaz bul dindin tireği dep aytkanday, uşul namaz turalı kep kılmakçıbız. A sizler menen biz bir kança közürmemdegin kayradan jolugushabız. Кыргызстандагы нукур адал продукт өндүргөн компаниялар: Атаман полуфабрикаты, Дам жеңүүчүсү, Фрикадельке, Манты, Пельмен чучуара, Сүтаж сүтазыктары соода борбору, таза сүттүн таза сыр, гриль борбору, козунун, үндүктүн, тооктун этинен даярдалган грилдер, Айхан, бир жутум чай жашооңузду жакшы жак өзгөртөт. Камбуча чай квасы, ден соолук ар бир урттан менен. Жупка борбору, тез даярдалуучу табигый нукур адал азык. Ратана фабрикасы, дүйнөлүк сапаттагы таттуулар Кыргызстанда. Шифа органик жогорку дары азыктары, иммунитетти бекемдөөчү ийгиликтүү каражат, ден соолук булагы. Ал эми биздин эфирге жаңы эле кошулган көрөрмандарыбыз үчүн кайрадан салам алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Азыр болсо урматтуу телекөрүүчүлөр, мен болсо бизге бүгүн студияга келген коноктор менен кыскача тааныштыра кетейин. Менин оң жагымда Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратына караштуу Ыйман диний маданият өнүктүрүү фондунун жетекчиси Нуржигит Кадырбеков агайыбыз бүгүн конокто. Кош келдиңиз агай. Кош келиптирсиз. Ал эми мен жүрөк тарабымда деп айтайын. Ислам университетинин, Кыргызстан Ислам университетинин окутуучусу Шермухамед Акматжан уулу агайыбыз бизде бүгүн конокто. Баштайтык, намаз темасында сөз курабыз, Кудайым буйурса. Эгер уруксат берсеңиздер агай, дароо эле намаз темасына байланыштуу суроолорго өтө берсем. Биринчи эле намаз деген сөз кайсыл жактан келип чыкты эле? Шермухамед агай, сизге суроону узатым келип турат. Намаз деген сөздүн мааниси эмне? Бизге бул кайсыл жактан келип калган? Бисмиллахиррахманиррахим. Оолу жаратканга мактоолор, пайгамбарыбызга салам салаваттардан кийин. Намаз деген сөз сыйла деп коет. Бул жараткан менен Кудай Таала менен байланыш деген сөз. Намаз деген сөздүн сала деп же болбосо намаз деген сөздүн бир нече мааниси бар. Негизги маанилеринен токтолуп кетсек, биринчи мааниси ушул сыйла байланыш деген сөз. Намазда пенде жараткан зат менен Кудай Таала менен Алла Таала менен түзмө-түз байланышат. Калуу тилегин сурап дегендей. Анан намаздын дагы башка бир мааниси бул дуа деген. Мааниде өз ичине камтыйт. Намаздын ичинде эгер билсеңиздер, баштан аягына чейин биз окуп аткан Фатиханын маани маңызынын баары ушул дуада. Аллахым бизге өзүң туура жолго башта, жаман жолго баштаба, жамандыктан сакта деп намаз деген сөздүн сөздүктөгү мааниси бул Алла Таала менен болгон байланыш, Алла Таалага болгон жалбаруу, дуа деп айтылат сөздүктөгү мааниси. Ал эми шариаттагы мааниси деле ушул сөздүктөгү мааниси менен кандай бир деңгээлде байланышы бар. Бул дагы ушул бир күндө 5 жолу 5 убак Алла Таала менен түзмө-түз байланышып каалоо тилегин тилеп кетирген билбей кылган кичине жана чоң күнөөлөрүнөн кечирим сурап дуа кылууну ушул намаз деп айтылат. Чоң рахмат, намаздын маанисин ачып бериңиз окшойт. Бирок намаз деген сөз бул бизге фарс тилинен келген адашпасам. Негизги арабчадагы мааниси бул сөз сала деп келет да. Ушул сала деген сөз котормосу бизде ушул намаз деп айтылат. Негизи бул сыйла деген сөздөн чыгат. Негизи байланыш деген сөздөн чыгып келип, анан кийин бизге намаз болуп келип калган. Чоң рахмат, Шермухамед агай. Ал эми Нуржит агай, айтсаңыз, намаздын диндеги орду кандай? Ислам дининде намаздын орду кандай? Эми
Пайгамбар алейхиссалам айткан экен, бул денеде баштын ордогондой болсо, намаздын диндеги ордошу ошондой деп. Мисалы адам колу жок, буту жок, тиши жок, көзү жок дешей бериши мүмкүн, бирок башы жок кандай жашайт? Ошон үчүн биринчи суроо намаздан болот дейт. Эгерде намаз сурагандан жеңил өтсөң, калгандары да жеңил болот дейт. Будан өтпөй калсаң, бунун оор болуп калса, кийинкилери дагы оңой болбойт дейт. Ошон үчүн көзүндөн кареги деп Пайгамбар алейхиссалам өзү айтып аткандан кийин дагы башчылашынышка кажет жок дейм. Албетте. Кыска жана нуска аябай так жооп болду окшойт, урматтуу көрүүчүлөр. Бул намаз денедеги баш сыяктуу экен. Демек намазга канчалык маани беришибиз керек экендиги ушул сөздөн маанилүү болду, белгилүү болду окшойт. Ушул суроого эле улай агай, намаздын жамандыктардан кайтарган артыкчылыгы кандай? Анткени Аллах Таала Куранда айтып атат да: «Салату танха анил фахшаи валь мункар». Ушул аяттын дагы маанисин бир аз чечмелеп кетсеңиз, намаз жамандыктан, бузукулуктан кайтарат дегендей бир маани бар экен да. Жамандыктан кайтарган артыкчылык. Адам өзүнүн иши менен алек болуш керек. Бул жакта алып тургандан кийин менимче жакшылап чечмелеп берет деп ойлойм, бирок жөнөкөй жалпак термин айтып айтканда адамдын нафсиси дайыма терс жака буруп турат да. Көбүрөөк укта, көбүрөөк сүйлө, көбүрөөк пайдасыз нерсеге алек бол, көбүрөөк телевизор көр, дискотекага бар, башка. Ошондо ой келип атканда намаз убактысы келип калат. Байкап жүрсөңүздөр керек, намазга баргандан кийин адамдын пикири, жүрөгү тазаланып калат. Ошон үчүн намаз күнөөдөн тосот дейт, анан күнөөлөрдөн тазалайт дейт. Пайгамбар алейхиссалам деле ушундай маанида айткан экен го: эшиктин алдында суу болсо, ошого беш маал жунуп турсаң сенде кир калабы деп. Анын сыңарындай беш убакыт намаздын берекеси менен адамдан күнөөлөрдүн баары кетет экен, анан келе турган күнөөлөрдөн тосот экен да. Ошон үчүн бул өтө маанилүү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр байкагандай, демек намаз бул жан дүйнөнүн арууланып тазалануусунда дене кандай суу менен тазаланса ошончолук ролу чоң экендигин байкасак болот Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын хадистеринен жана Куран аяттарынан. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, эгер сурооңуздар болсо биздин конокторго 91-70-70 номерлер аркылуу бизге түз эфирге байланышка чыгып сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Ал эми шаардык код 0312. Номерди кайра кайталам: 91-70-70 номерине чалсаңыздар болот. Шермухаммед агай, кайра эле сизге суроо узаткым келип турат. Намаз дайыма Куран аяттарында Аллах Таала айткан кезде сабыр, жакшылык кылуу сыяктуу адамдык сапаттар менен бирге келет экен да. Мисалы, намаз окушуп жакшылык кылгандар, же болбосо сабыр кылып жакшылык кылгандар, ушул сыяктуу. Бунун мааниси эмнеде? Аллах Таала бул менен пенделерине кандай бир таанышмандык? Туура айтасыз, Куран Керимде намаз деген сөз 100 жакын жерде эскертилиптир да. Намаз деп жалгыз намаз деген сөз 50 ашыгыраак болсо, намаздар деген сөз 5 жолу эскерилиптир. 5 убакыт намаз. Анан кийин намазыңарды окугула деген сөздөр менен мындай эсептегенде 100 жакын эсептер. Бул намаздын мусулмандын жашоосундагы ушунчалык бир орду чоң экендигин айгинелеп турат. Анан сиз айткандай, намазда айтылганда ар дайым иман менен бирге. Ол иман келтиргендер намаз окугула. Иман келтиргендер намаз окугандар зекет бергендер. Намаз окугандар иман келтиргендер сабыр кылгандар. Деп ушинтип сиз айткандай ар дайым сабыр менен, жакшылык менен, жакшы кулук мүнөз менен келет да. Деги эле биздин динибиздеги 5 түркүктүн негизги чоң негизги жок көп максаты бар да. Ошол максаттардын эң негизги максаттарынын бири бул адам баласыны адам кылып тарбиялоо да. Адам баласын адам кылып тарбиялаш үчүн. Ошон үчүн жогоруда өзүңөр айтып кеткендей, Куран Керимде акыймыз сала, намаз окугун, албетте намаз жаман иштен, жаман сөздөн, жаман ойдон тыят деп айтты да. Намаз окуган адам эгерде сабырдуу болсо, намаз окуган адам жаман күнөөлөрдөн тыйылбаса, намаз окуган адам жаман сөздөн тыйылбаса, намаз окуган адам коррупциядан тыйылбаса, намаз окуган адам деги Кудай Таала жаман көргөн иштен тыйылбаса, демек анын намазында бир чоң кемтик бар, кемчилик бар деген сөз экен да. Намазды биз качан толугу окуган болсок, намазды олуттуу орунда окуган болгон болсок, адам демек кулук мүнөздүү болуш керек. Анткени намаздын негизги максаттары ушул. Намаз окуган адам сабырдуу болуш керек. Намаз окуган адам ыймандуу болуш керек. Деги намаз диндин тиреги болгондон кийин бизди 5 маал, 5 убакыт
Кудай тааланы эскерип, сабырдуу болгонго, имандуу болгонго, кулк мүнөздүү болгонго, кол коңшуну сыйлаганга, тууган урукту сыйлаганга үндөп туруучу ошол сенин ар бир сүйлөгөн сөзүңдү, ар бир ой жүгүртүүңдү, ойлогон оюңду Кудай таала билип турат, көрүп турат деген сезим адам баласынын жүрөгүнө бул жеринде аң сезимде ойлоп туруш үчүн, билип туруш үчүн, эскерип туруш үчүн бизге беш убак намаз фарз кылынды. Ошон үчүн Куран Керимде эгерде мына кыска баарыбыз билген кыска сүрөнү деле карасак, وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسُرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ деп келет. Ал жерде дагы ыйман келтиргендер, жакшы амал кылгандар, анан сабыр кылгандар, бири-бирине акыйкатка чакыргандар, бири-бирине сабыр кылгандар деп келет. Башка жерлерде акыймы салам, намаз окугун сабыр кылгын. Алла Таала намаз окугандар менен сабыр кылуучулар менен бирге деп келет да. Демек ушул намаз бизди эгер намазыбызды шарттары менен өз убагында хушу хузуу менен Кудайды көрүп тургандай намаз окуган болсок, бул намаз бизди кулк мүнөзүбүздү, жүрүм турумубузду, пейилибизди тарбиялап канчалык жогору баратсак дагы, канчалык байып баратсак дагы, о үстүбүздө жараткан зат көрүп турат. Алла Тааланын астында баарыбыз ушул жүрөгүбүздөгү ыйманыбыз менен гана баалуу экендигибизди эскерип турушу нерсе да. Албетте, чоң рахмат. Азыр хушу жанагы ушу Кудай көрүп турат деген абалдар тууралуу да айтып кеттиңиз да, мен Нуржит Кадырбековичтен дагы бул тууралуу сурагым келип турат агай. Инсан канткенде намазын хушу менен окуйт, канткенде баягы ихсан даражасы кеткенде Кудайды көрүп турганыңда, же болбосо Кудай сен Кудайды көрө албасаң дагы Кудай сени көрүп байкап билип турат дейт да. Ушул даражага жетип кантип хушу менен окуш керек намазды? Бул үчүн эмнелерди кылышыбыз керек? Орозо учурунда кадимкидей өзгөрүп алат экен. Анткени ушул ашка жүргөндө бир чоң сыр бар да. Напсини жараткан Алла деле күйгүзүп деле, андан кийин музга тоңдуруп деле анын напс экендигин, болгондор макул экендигин өзүн айттырган эмес дейт да. Анан ашка болгондо мен бир макулукмун, жаратчум сенсин деп мойнсунган дейт. Ошон үчүн адам ашка жүргөн мезгилде эмнегедир мындай хушу кузусуз айткандай ырахаттанып берилип окуп сезим аябай күчтүү болот экен. Бул бир. Экинчи, жараткан насип кылып ажылыкка барганда, умурга барганда келгенде бир ай бою кадимкидей өзгөрүп болот да, мындай киргенде кадимкидей ырахаттанып. Анан кийин пайгамбар алейхиссалам деле намаз окуганда айтышкан го, мунун ырахатынчалы ырахат жок, мен башка бир да ырахатты буга жетке албайм депчи. Ошон үчүн намаз дегенде эле баягы дүйнөлүк иштерди кылып, анча мынча туура туура эмештерди кылып коюп эле, анан кийин беш убак тапыр тупурду окуй турган нерсе эмес да. Хушу хузуу болуш үчүн жашооңдо ыйман өзгөрүш керек. Мисалы, намаз окуп атканда оозуңдан жаман сөз чыкпайт. Бул бир эле намазда эмес, жашооңдо да ошол өрнөк болуш керек да, уланып кетиш керек. Оозуңдан жаман сөз чыкпаш керек, жакшы сөз чыгыш керек. Жаратканды улуктап, эстеп, адамды ыраазы кыла турган, адамдын көңүлүн көтөрө турган, Кудайга жага турган сөздөр сүйлөш керек. Бул бир. Көзүң жаман нерсени карабайт. Жашоодо деле ушундай болуш керек, арамдан тыйып. Өзүң кичипейли болосуң, жерди карап турасың, асманды карабайсың, керкейбейсиң. Буда бир чоң маани жатат да. Ошону жашооңдо улап кет деген эле бир өрнөк. Эгер жашооңдо ошондой жүрсөң, намазың дагы аябай туура, аябай кушугузу менен болот. Адептүү болсоң, такво болсоң, анан намазың өзүнчө, анан жашооң намазга туура келбеген жашоо болсо хушу кузу менен окуш чындыгында абдан кыйын. Бирок мен бир нерсеге көзүм жетет, баары бир жакшылык жамандыкты жеңет да. Ким намазын таштабаса эртедир кечтир намазды жеңип чыгат. Намазы жаман адаттарын, күнөөкөр сапаттардын баардыгын жеңип чыгып, Кудай буюрса жакшылыкка бурулушуна себеп болот деп ишенебиз. Чоң рахмат, сиздин сөзүңүздү да кубаттап аятты кайталап койгум келип атат. Аллах Таала Куранда дагы ошо айтыптыр: «Утлума ухия илайка минал китаб وأقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Башкача айтканда сага берилгенден оку, сага берилген китептен оку, тилават кыл, жана намазды тургуз. Чындыгында намаз жамандыктан кайтарат, жамандык бузукулуктардан адамды тыят, тосот деп айтыптыр да. Демек намазда хушу болушун дагы мен жыйынтыктап толуктап койгум келип атат. Хушу жана ихсан болуш, ихсан даражасында окуш үчүн, демек орозо менен дайыма
Мисалы 30 күн ороза бүткөндө бизде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям тутуп кеткен нафил орозалар бар эмес, ал менен нафси өзү тарбиялап, ошол учурда умрага батырак тез-тез барып же болсо ажылык менен биз өзүбүздү дагы намазга даярдасак болот экен, демек жашоо менен намазыбызды бирдей калыштырып алып кетүү керек экен. Эми ага сизге кайра эле дагы бир суроо бергим келип турат. Күнүмдүк турмушту айттыңыз, мисалы жумуш кылгандар бар, бизнес кылгандар бар, мамлекет кызматта иштегендер бар жана башка. Ушул кишилер деле намаз окуусу керек да, бирок көп учурда ушундай 2-3 жыл толорду болуп калабыз да, жумуштан бошобой калдым, анан кийин ушундай ишим чыгып калды, себептерин айтып, негизи эле намаз күнүмдүк тиричиликке, турмушка баягы жолтоо болушу мүмкүнбү, же болбосо тескерисинче бири-бирине жолтоо болушу мүмкүнбү, бири деп бирин таштап коюп болобу? Бизди жараткан Кудай жаратты, бизди өзгө караганда бизди жаратуучу жакшыраак билет. Эгерде жашообузга тоскоолдугу болсо, оордугу, кыйынчылыгы болсо, зыяны болсо, намаз бизге фарз кылбайт болчу. Бул жерде ишин болсо окуй, ишин болбосо окуба деген талап жок да. Колуң бошсо окуй, колуң бош болсо окуба деген. Оку деди, бүттү, маселе чечилди. Ошон үчүн бизде эле мындай жетекчилер буйрук бергенде аткарбасак эртеге жооп беребиз. Же жазасын алабыз, же сөгүшүн алабыз, же болбосо кызматтан боштот дегендей. Ошон үчүн эртедир кечтир жооп берүү үчүн келет. Жараткан бизге жакшылык каалайт. Намазда эгер жалаң гана жакшылык бар, бир да жамандык жок. Айрым алымда 12 000 жакшылык бар дейт. Бул деле бир чек эле болсо электен, чек жакшылыгы чексиз да. Ошон үчүн мен мындай убактым жетпей атат дегендерге бир суроо эле берип көрөйүнчү. Ошол убактыңызды кандай пайдаланып атасыз? Ошо иштеп жүргөн адамдардын көпчүлүгү ушак айтканга сааттап-сааттап убактысын кетирет. Арак ичкенге, улам ичип алып перекур деп коет, сигарет чеккенге, анда да пайдасыз сөздөр менен, анан той топурга, тос сүйлөгөнгө, телевизор көргөнгө. Айтор, мындай пайдасыз нерселерге убакыт. Эгерде Реал менен Ювентус ойнойт десе, түнү уктабай көрүп чыгып атышат, мисалы эртеге иштен калып болсо дагычы. Бир сериалдын акыркы сериясы болот экен десе жумушту таштап коюп барып көрүп атат. Ошон үчүн бул жөн гана шылтоо да. Мен Японияда жүргөндө бир жерде иштеп калдым, анан мага талап койду, окуба деди. Алар эми түшүнбөйт. Ошондо айттым, 15 мүнөттүк акчаңарды ала бербейм, окуй берейин. Болгону бир маал экен пешин. Анан болбой калды, жарым сааттыгын алгыла, анткени жарым сааттык 15 мүнөткө аябай чоң акча да. 45 мүнөттүгүн алгыла, анан бир сааттык акчаңды ала бергиле деп айтайын дегенде, анан түшүндү да, аябай маанилүү окшойт деп, анан мейли 15 миңден алалы, окуй бер деди. Ошон үчүн адамдын өзүнө талап болсо дайыма маселе чечилет. Демек Кудай өзү жардам берип жолдорду ачат турбайбы, эгер пенде инсан өзү кааласа. Чоң рахмат. Негизи Аллах Таала Жума сүрөсүнүн 10-чу аятында дагы биз пенделерге кайрылган экен. Саалы беле, биринчи негизи Аллах Таала бизди иман келтирип намазга буйрут эмеспи? Ошого эле улай Жума сүрөсүндө да Аллах Таала бизге пенделерине кайрылыптыр. Фаиза кудияти ссалату фанташиру фил ард вабтагу мин фадлиллах деп. Бунун мааниси, эгер намазыңарды жыйынтыктап, намазыңарды бүтүргөн болсоңор, анда жер бетине өз рыскыңарды Аллах Тааланын баягы ырыскысынан, пазилетинен, Аллах Тааланын нематтарынан берген нерселеринен өзүбүздүн рыскыбызды табыш үчүн жер бетине жайылып кайра тирилигибизди кылышыбыз керек экен. Бирок ошол эле учурда аяттын улантысы келет: Удкуруллаха кафирон лааллакум туфлихун. Кутулуу үчүн Аллахты көбүрөөк дагы эскергиле, иш учурунда дагы деп уланыптыр. Бизде түз эфирге чыккан угарман көрөрманыбыз бар экен. Кош келдиңиз, салам алейкум, сурооңузду бере берсеңиз болот. Алло. Сизди угуп жатабыз. Кетип калды окшойт. Урматтуу көрөрманыбыз, кайрадан биздин эфирге, түз эфирге чыксаңыз болот, биз сизди күтөбүз. Мен болсо, кайра эле суроо берүүгө өтөлү. Агай, кайра сизди кезекти сизге берсек, намаз деп атабыз, бирок намаздын рүкүндөрү же болбосо намаздын кандай десем шарттары, талаптары, же болбосо кандай десем эрежелери деп айталы кыргызча. Эрежелери кандай, рүкүндөрү кандай болот? Фарзы кандай, сүннөтү кандай, эмнеден башталып эмнеден бүтүш керек? Намаз дурус болуш үчүн бизде намаздын сыртындагы шарттары бар. Же болбосо намаздын башташтан алдын шарттары бар. Же намаздын фарздары деп да айтып коюшат. Намаздын ичиндеги дагы ушул намаз окулуп аткан учурда дагы өзүнүн парыздары бар, негизги тиректери бар. Намаздын сыртындагы парыздар бул адам баласы дааттуу болуусу, толку ою дене мүчөсү таза болуусу,
уақыт намаз уақытының кереші, қыбланы қарап, қыбланы табышы, намаз оқу тұрған жері таза болушы, кейбір алымдарымыз ниетті дағы намаздың сыртқы шарттарына қосып, бізде кейбір алымдарымыз 6, кейбір алымдарымыз 7 парыз бар деп айтшат. Ал эми намаздың ішіндегі негізгі парыздары бұл такбирулла, Аллаху акбар деп құлақ қағу, бұл намаздың негізгі парызы болып есептелінеді. Намаздың ішінде қыраат қылу, башқаша айтқанда Құран-ы Кәрімді оқу, ондағы парыз болып есептелінеді. Қиям деп қояды, намазда тіке, егер құдіреті жеткен болса, күші жеткен болса, денсаулығы шын болса, тіке тұрып оқудағы намаздың парызы болып есептелінеді. Одан кейін рүку, рүкуге барудағы намаздың парыздарына кіреді. Саждаға бару, бұл дағы намаздың парыздарына кіреді. Ақырқы ташахутта, ақырқы отырғанда аттахияттыны оқығаншалық уақыт отыру дағы намаздың парыздарына кіреді. Демек үшініменен намазда, намаздың сыртында кейбір алымдарын айтшы бойынша 6, кейбір алымдарын айтшы бойынша 7, ал эми намаздың ішінде 6 парызы деп айтылынады. Чоң рахмат. Азыр болса бізде турматы түрегөлчүлөр сурам жылуу бар экен. Ошол сурам жылууга кезек берсек, сурам жылуудан кийин биз кайра сиздер менен түз эфирибизде улантабыз. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Даарат бул намаздын ачкычы, ал эми намаз бейиштин ачкычы. Мына ошол намазда канча парз бар экенин бүгүн биз жумурай журттан сурамжылоо жүргүзүп көрсөк. Намаздын ошо канча парз билбейт экенмин. Беш убакыт намаз эми фарздары бар, сүннөттөрү бар. Намаздын 12 парзы бар, 6 ичинде, 6 сыртында. 40 парз бар. Биз парзын билбейм, бирок 5 маал да. Толук билбейт экенмин. 12. Нет, намазда точносун билбейм. Намаздын канча парызы бар экенин билбейм. Мына намаздын парыздары тууралуу элдин түшүнүгү кандай экенине чогуу күбө болдук. Бул тема боюнча алдыда конокторубуз кененирээк ачып бермекчи. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, биз кайра эле түз эфирибизди баштайбыз. Эгер бизге жаңы кошулган болсоңуз, сиз 91 70 70 номерине бизге түз эфирге чыгып суроолоруңуздарды биздин конокторго берсеңиздер болот. Ал эми биз болсо намаздын сүннөттөрүнө өтсөк, Шермухаммед агай, бир аз намаздын сүннөттөрү тууралуу дагы кеп кура кетсеңиз, адептери тууралуу жалпы эле. Азыр биз жогоруда намаздын парыздарына токтолуп кеттик. Анан бизде фик маселесинде парыз деген маселе бар. Бул парыз эгерде кокусу аткарылбай калса же унутулуп калса, бул ал намаз намаз эмес деген сөз да. Ошон үчүн намаз башка кайтарып окуш керек болот. Андан кийин биз сүннөткө өтүштөн алдын намаздын ичинде важип деген нерсе дагы бар да. Албетте. Ошол важипти эгерде унутуп таштап койгон болсок, унутуу саждасын кылабыз биз намаздын аягында, сажда саху деп коет да. Сажда бул важиптерине биздин ханафи мазхабында алымдарыбыз, кээ бир алымдарыбыз 17 деп айтса, кээ бир алымдарыбыз 13 деп айтып, маселе ушундай деп айтылат. Биринчи важиптарын айтып кеткен болсок, фатиханы окуу, өзгөчө фатиханы өзгөчөлөнтүп окууну важип деп айтылат. Андан кийин фатихадан кийин замсүрөнү кошумча сүрө кошуп окуш ал дагы важип деп айтылат. Ошол фатиха менен сүрөсү менен замсүрөнү кошумча сүрөнү тартиби менен биринчи фатиханы окуп андан кийин замсүрөнү окуу дагы ушундай тартип менен окууну дагы важип деп айтылат. Важиптеринин дагы бири бул сажда рукуга барганда
tasbih айту. Алла Тааланы улуктоо, мактоо бул дагы важиптеринен деп айтылат. Саждага барганда, саждада да тасбих айту, бул дагы намаздын важиптерине кошулуп кетет. Мыс экинчи саждада кебирилдарыбыз бар. Кечирес сагайсыз, важиптерди кайра улантабыз. Бизде түз эфирге чыккан угарманыбыз бар экен. Сизди угатабыз. Ассаламу алейкум. Сурооңузду бере берсеңиз болот. Алейкум ассалам. Бере бериңиз. Тахият айтылат, анан салават айтылат. Сурон үчүнүз окшойт, сизге окшойт суроо. Туура айтасыз, бул эми намазда көп адашып калышыбыз мүмкүн. 4 рекет намаз окуган учурда, 2-чи рекетти окугандан кийин, аттахиятын окугандан кийин туруп кетиш керек болот да. Кээде намаз бүтүп калышат деп, салават окулуп кеткен болот. Ошол бардык парыздарды, важиптарды өз ордунда аткаруудагы важип деп айтылат. Ошондуктан атахиятын окуп кечигип калгандыгы үчүн Субханалла деп 3 жолу тасбих айтканга чейин кечигип калса салаватты окуп баштат да. Аллахумма салли, салаватты окуп кичине 3 жолу Субханаллах деп айтканга чейин кечигип калган болсо ал дароо туруп кете берет, эч нерсе жок, эстеп кеткен болсо. Бирок намаздын аягында 2 жолу унутуу саждасын кылып коет. Сажда саху деп коет, сажда саху менен ал оңдолот. Байкы важиптарды ордунан кечиктирип койгондугу үчүн акырында ошол унутуу саждасына аткарып коюу менен намаз дурус болот. Намазыңыз дурус эле акырында 2 жолу сажда кылып койсоңуз намазыңыз дурус. Эгерде сажда кылам деп туруп кеттиңиз да, бирок сажда кылышты унутуп калыпсыз, анда дагы намазыңыз дурус, эч нерсе жок, намазыңызды кайра кайталап окуштун кажети жок, намазыңыз дурус. Андай болсо баягы важиптер тууралуу айтып аттыңыз эле, ушул токтогон жерибизден кайра толуктап койсок. Экинчи сажданы дагы аалымдарыбыз намаздын важиптарына киргизет. Тасбих, ошону тасбихтерди дагы намазга киргизет. Экинчи рекетке туруп кадимдеги биринчи рекетти окуп ошол экинчи рекеттин ичиндеги дагы тасбихтердин баарына важиптерине киргизет. Анан кийин экинчи рекетке олтурганда аттахиятын окуу дагы важип болуп эсептелинет. Акыркы рекетке олтурганда аттахиятын окуу важип дагы эсептелинет. Салаваттуу атахияттан кийин салаваттарды окуу дагы важип деп эсептелинет. Ошондой эле намазды жария окуй турган жерде жария окуу, купия окуй турган жерде купия окуу дагы намаздын важиптарына кирет. Анан намаз бүткөндө салам берүү дагы намаздын важиптарына кирет. Ушинтип алымдарыбыз намаздын важиптерине, кээ бир алымдарыбыз ушул 14, 15, 17 ушул ушундай бир маселелерди козгошот. Ал эми калган намаздагы калган кыймыл аракеттин булардын баары адеп жана сүннөттөр. Калган анан башка калган кыймыл аракеттер намаздын сүрөтү деп айтып коет кээ бир алымдарыбыз. Кээ бир алымдарыбыз намаздын сүннөттөрү деп коет, намаздын адеби деп коет. Айтылат экен. Чоң рахмат. Нуржит агай, сизге дагы бир кызыктуу суроо бергибиз келип турат да. Негизи момундар тууралуу, мусулмандар тууралуу Аллах Таала Куранда алар намаздарын окуган кезде хушу баягы коркуу менен окушат намаздарын деп баяндайт да. Ал эми намаздагы хушу ихсан тууралуу айтып бердик да, баянда айтып кеттиңиздер. Ал эми коркуу, намаздагы коркуу сезим бул кандай болуш керек? Эми бул коркуу сезими баягы арыстандан же жолборстан корккон сезим эмес да. Бир бакшыдан корксоң, желмогуздан корксоң, арыстандан корксоң качып кетесиң, алыстагың келет да. Жараткандан корккон сайын жаратканга жакындайсың, жараткандын коргоосуна киргиң келет. Бул коркууда бир чоң ыракат бар. Бакыт эмне дейт? Бакыт бул үмүт менен коркуунун ортосу дейт да. Жараткан жакшылыгынан үмүт кыласың, анын азабынан, тозогунан корксоң, ошондо адам өзүн өзү регуляция кылат.
Özün özü jöngü salat, jamandan tiyat, jaksılıkka çakırat degende. Şunun için bu korku sezimi her bir adamga nasip etebiz. Bilesiz ki bayağı adamlar uşa ketkende, Kudaydan korkpogon, Kudaydan ümiti jok degen bu öte jaman söz de. Kudaydan korkpoysun bu degen. Ошон үчүн ар бир инсанга Кудайдан коркуу насип болсун. Ошондо айыр да болот, уят да болот, адеп да болот, башкасы да болот. Ал эми намаздан кийин биз кандай дууларды кылсак болот агай? Эми намаздан кийин каалаган дууңду кыла берсең болот. Эми жатта келсең дуалар аябай көп да. Мисалы үйгө киргенден, үйдөн чыккандан, тамак жегенден, тамак бүткөндөн кийин кийингенден, бала болгондо, айды көргөндө, дараткандан киргенде чыкканда дуалар толтура. Муктаждык дуалары бар, э? Ошон үчүн мурда дейт, ошол азыр баягы адамдан сурасаң, адам жаман көрөт да, бир тууганың болобу, жакын абаларың болобу, эки сурагандан кийин жаман көрөт, мени жок деп кой деши мүмкүн, бирок жараткандан сурабасаң жаман көрөт экен да. Ошон үчүн Абдышүкүр Ачыкаевдин бир жакшы сөзү бар. Дуа кылган адат кылгыла, бул маселени чечишинин өтө оңой жолу депчи. Кыргызда бир сөз бар, дуа дубаны кылат деп. Ошон үчүн жакшынын тилегин билет дейт. Өзгөчө намаздан кийин жок дегенде бир дуа кабыл болот экен да. Ошон үчүн дуа кыла бериш керек, бирок бир гана нерсени айтам, жалаң өзүм деп дуа кылбаш керек да. Бул мусулмандыктын адеби эмес, мыймандык ишин адеби эмес. Мен эле бактылуу болоюн, бала чакам эле тынч болсун, менин үй жайым эле аман болсун деген жакшы нерсе эмес. Муну бакыл деп коет. Ошо элге журтка кошо тилесең, бирөөнүн бирөөгө кылган дубасы аябай жакшы тиет дейт. Ошол эле мезгилде эгерде бирөөгө жакшы тилек кыласыңбы, жаман тилек кыласыңбы, периштелер дагы сага дагы деп дуа кылып турат дейт. Ошон үчүн калган дубаларды кылалы, бирок туура дуба кылыш керек да. Баягы кочкордой уулу берсин тапканың тойго буйрусун деп отуруп, азыр кыргыздын тапканын баары эле тойго кетип атат. Ошо молдокелерден суранат элем, туура дуба кылганды үйрөтүш керек экен элге жутка. Туура айтасыз, чоң рахмат. Урматтуу Нуржит агай, сизге да терең ыраазычылык билдиребиз. Демек адеби дагы өтө маанилүү экен дуба кылган кезде. Бир гана өзүбүз көзүмчүлдүк кылып дуба кылбастан, кол коңшуларга, жалпы мусулмандарга, мекенибиз үчүн, эл жерибиз үчүн, ата бабаларыбыз үчүн дагы, келечек урпак үчүн да дуа кылуу бул исламдын адебине туура келет. Ал эми урматтуу агай, намаз бул ибадаттардын бирөөсү, же болбосо намаз динин тиреги деп баштада белгилеп кеттик да. Башка ибадаттардан намаздын өзгөчөлүгү кандай? Башка ибадаттардан эмнеси менен өзгөчөлөнөт намаз? Башка ибадаттардан намаздын өзгөчөлүгү Куран Керимде эң көп эскертилген. Куран Керимде ушул кура эгерде кимде ким зекет бербей койсо же ажылык кылбай койсо мындай күнөө экени айтылат да. Бирок ал адамдын өттө чоң динден чыгып кетүүчүдөй бир коркунучу айтылган эмес да. Ал эми намаз маселесине келгенде ушунчалык бир намаздын олуттуу экендигин айнелеп турат да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат да, эгерде эки жүздүү менен мусулман менен эки жүздүү айырмалыгын келген болсо, анда алардын намазына башпак дейт да. Бизде кечиресиз, түз эфирге чыккан көрөрманыбыз бар экен да, кылып анын улансак. Ассаламу алейкум, кош келдиңиз. Атыңызды айтып сурооңузду берсеңиз болот. Алло, угатабыз, ассаламу алейкум. Сурооңузду бериңиз. Алейкум салам. Мен жаңы ада болгон үйрөнүп аткам да. Анан китепти маңдайыма коюп үйрөнсөм мүмкүн болбу? Ошол эч нерсе болбой гоандачы. Сурооңузга рахмат, устаз жооп берип коесузго. Алла ыраазы болсун, эч нерсе жок, үйрөнө бериңиз. Намазды үйрөнгөнгө чейин китеп карап окуп, жалкаңыздан бирөө кайталап угуп деги намаз үйрөнгөнгө чейин шариятыбыз уруксат берет, эч нерсе жок. Намазды окуңуз, Алла таала сизге күч кубат берсин, зээн берген болсун, тезирээк батыраак намазыңызды үйрөнүп кетиңиз, эч нерсе жок. Чоң рахмат. Ал эми намаздын башка ибадаттардын өзгөчөлүгү тууралуу улантып аттык эле, сөзүбүздү бөлүп койдук тилекке каршы. Ошол жерде намаз бул диндин тиреги да. Биринчи эле бизде буниял ислам алахамыз, ислам беш нерсенин үстүнө курулган деп эң биринчи ыйман эскертилсе, ыймандан кийинки эле эң олуттуу нерсе бул намаз деп айтылат. Агайыбыз айтып кеткендей, кыямат кайымда эң биринчи сурала турган нерсе адам баласынан бул намаз экен да. Эгерде намазыңда ийгиликтүү жооп берсең, намазың тууралуу ийгиликтүү жооп берсең, ал адам бактылуу болот экен да. Эгерде намазда өтө албаса, намазынан туура жооп бере албаса, демек ал адамдын азабы башталышы ушул кабырдан эле башталат экен да. Намаз
Adamdın cüzünü nur tartulagan, adamdın cürögünü rahattı, beybirlikti, tınçtıktı tartulagan. Namaz adamga den soluktu tartulagan. Bir jaman nerseni kaygını getire turgan nerse bu namaz. Dinimizdin tireği bolgon namazda. Başka mümkün başka ibadatlardan bul rahattı, bul tınçtıktı, bul beybirlikti. Dalbayız a namaz bul ушунчалык олуттуу болгондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жада калса жан берип жатып пайгамбар ушунчалык жан талашып жаны чыгып кыйналып жатканда дагы ассала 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 деп кетет үмүттөр бизге кайрылып намаз окула намаз окула намаз окула намазды өз убакында окула намазды өз убакында окула деп айтуусу демек динибиздеги намаздын орду ушунчалык бир олуттуу экендигинен кабар берип турат. Demek ki İslam dini iman keltirgile degen söz menen gelip namaz menen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jıyındıktap dinin toltap ketken turbay. Çoң рахмат устаз Нуржет агай, сизге дагы кезектеги сурообузду узатсак эгер рұқсат берсеңиз. Бир сөз бар экен да, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemдин сүннөттөрүнө байланыштуу. Жакында окутуп калды. Сахабалар дейт. Peygamberimiz кылган үчүн ошол амалды кылышчу дейт да. Эми биз парз намаздардан сырткары беш мак. Сүннөт намаздарды, нафил намаздарды, түндөгү тахаджуд намаздарын билебиз. Бул пайгамбар баягы сөзсүз түрдөгү намаз болуп эсептелинет. Эми көп учурда бул сүннөт деп кылбай койгончулар болот да. Мисалы ошол сөздү толуктап айтып коёюн. Сахабалар пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам кылган үчүн сүннөт деп кылышса, биз бүгүнкү күндө сүннөт деп, ал сүннөт парз эмес деп кылбаганчуларыбыз кездешип атат дейт да. Демек бул сүннөттүн намаздын намаз парз намаздардын катарындагы сүннөттүн орду же болсо буларга канчалык деңгээлде баягы өтө олуттуу мамиле жасашыбыз керек ушул тууралуу бир аз айтса кетсеңиз. Эми пайгамбарыбыз биздин жол башчыбыз, бардык жагынан бир эле динди үйрөткөн эмес, жашоо кандай бактылуу болуш керек, адеп кандай болуш керек, үй бүлөгө кандай мамиле кылыш керек, мекенди кандай коргош керек, иши кылып жашоонун майда чүйдөсүнө чейин өрнөк болгон биздин жол башчыбыз, руханийдагы лидерибиз, башчыбыз. Эми пайгамбарыбыз көрсөтүп кеткен нерсени аткарыш керек. Эми исламда бирдикеден үмүт кылабыз, жараткандын мээримден үмүт кылабыз. Анткени алымдар айтат, эми биз имамдарды окутуп жүрүп алардын көптөсүн үйрөндүк да. Биз бейишке де жараткандын мээрим болгон үчүн гана татыктуубуз дейт да. Өзүбүздүн ибадат менен үмүт кылбаш керек дейт. Анткени өткөзбөй койсо бейишке бир тамчы суу менен өткөзбөй коет дейт да. Бул кайдан иштең эле, кимдиники болчу, арам беле, адал беле, уруксат сурадың беле депчи. Ошон үчүн жараткандын мээрим болгон үчүн кабыл болуп, анан экинчиси биз акыретте пайгамбарыбыздын шапаатынан үмүт кылабыз да. Эгер сүннөтүн аткарбасак кантип үмүт кылабыз? Ошол нерсе да анан баягы ибадат боюнча сурадыңыз, мен кичине ушунсам болобу? Ибадат дегенде эле баягы мечиттин бурчунда отуруп алып туруп эртеден кечке зикир кылып, намаз окуп, куран окуп, дуа кылып отура бериш эмес да. Эгерде адал жол менен үй бүлөңдү баксаң бул деле ибадат. Спорт менен машыксаң бул деле ибадат, анткени ден соолуктагы аманат. Пайгамбар алейхиссалам деле сууда түшкөндү үйрөнгүлө деген туура, күрөшкөндү үйрөнгүлө, жаатканды үйрөнгүлө, атка мингенди үйрөнгүлө деген. Түз эфирге чыккан угарманыбыз бар экен дейин сөздү унуткан. Кош келдиңиз, ассаламу алейкум, биз сизди угатабыз. Ассаламу алейкум, сурооңузду бере берсеңиз болот. Ассаламу алейкум. Амин эжмаин. Жана 200 адамдын намазынан кайрылып жүрсөңөр болот деген жерден токтоп калды. Ошол жерди улан айтып берди. Анан кийин ороз адам болуп сиз экен. Аха, экинчи суроону жооп берсеңиз, анан биринчи суроону кийин улантсак анткени Нуржет агайсында сөзүн бир койдук, улантсаңыз агай ушул жерде. Жок. Намазды бул мен кайсы жерге келип токтогонумду азыр эстей албадым. Баягы эки жүздүүдөн баягы намаз эки жүздүү адамдын менен мусулмандын айырмасыны бул пайгамбарыбыз айтат да. Эрте мененки намаз менен кечки намазды эки жүздүүлөр кере албайт, окуй албайт дейт да. Анткени эрте мененки убакытта ушунчалык
туруктуу бейпил тынч уйкуда жатып анан ошончолук ысык төшөгү күнү таптуу уйкусун таштап чыгыш бул ыхластуу чыныгы ыхластуу момун мусулмандын гана колуна келе турган иш экен да. Анан кийин кечинде куптан намазына дагы бүгүнкү күндө мисалы үчүн тарабих намазы түнкү саат 12 чейин созулуп атат. Ушуга чейин чыдап туруп аягына чейин туруп бул жүрөгүндө ыйманы бар адам гана турбаса байкы эл көрсүн көргөндөр байкы кожо көрсүн эптеп эле момунчу жүргөндөр балким тез качып байкы башка бир рахатына кеткиси келет да. Ошондуктан пайгамбарыбыз айткан экен мусулмандын менен мунафыкты айырмалайм десеңер ушул баамдат менен куптан намазына башпаккыла деп айтылган жер бар экен. Чоң рахмат. Экинчи суроону Нуржит агайдын сөзүнөн кийин улантсак болобу? Анткени ибадатты айтып аттыңыз эле агай. Ибадат анан ушул спорт менен машыгуу, бирөөгө жакшы мамиле жасоо, көңүлүн көтөрүү, анан илим алуу. Мисалы илимсиз адамдын намазы менен илимдүү адамдын намазы асма менен жер деп мына алым айтып берет. Бул динде бар нерсе. Анан илим дегенде эле баягы жаратыш жөнүндө илим бар, жаратылган жөнүндө илим бар да. Биздин молдекелер ошол Куранды, хадисти жакшы билет. Бирок мен калай айтып элем да, астрономияны билиш керек, физиканы, математиканы, экономиканы, психологияны. Анткени илим билим жагынан алдыга кетмей сайын ислам дүйнөсү эч качан өнүгө албайт. Мисалы, баягы Ренессанс доору, исламдын гүлдөгөн доору. Ибн Сина, Аль-Хорезми, Ибн Халдун, Аль-Бирунилердин доорунда Жусуп Паласаган, Махмуд Кашгари. Булар кылган нерсени европалык окумуштуулар 300-400 жылдан кийин кылган да. Бирок европалык өтүп кетип, зарпада калдык. Эмнеге? Илим менен дин бөлүнүп калды. Ошон үчүн мусулман интеллектуалдык жактан, ыймандуу адам, руханий жактан, физикалык жактан бирдей өнүгүш керек да. Бизди көргөндө өңүбүздөн, келбетибизден, сүйлөгөн сөздөн, илим билимибизден башкалар мындай сыйлап, урматтай турган деңгээлге жетиш керек. Бирок эми башкаларды сыйлатабыз деп эмес, жараткандын алдындагы аманатыбызды милдеттерибизди аткарабыз деген ниет болуш керек, жараткандын ыраазылыгы үчүн болуш керек. Анткени рия деген жаман нерсе, көрүнөйүн, мактанайын деген. Бирок ушул нерсеге умтулсак жакшы болот эле. Бизде мындай мусулмандын амбициясы болуш керек. Жакшы сөздөрүң үчүн амин дейли. Периштелер да бизге кошулуп амин деп Кудайдын кулагына жетип. Бардык ар бир мусулман пенде ушул руханий жактан, интеллектуалдык жактан жана физикалык жактан эң күчтүү абалга исламдын дини үчүн, дин ислам үчүн Алла Тааланын ыраазылыгы үчүн ошол деңгээлге жеткен болсун. Ал эми агай бизге түз эфирге чыккан угармандын көрөрмандын экинчи суроуна жооп. Мен агайга сөзүнө дагы бир кошумча келип кетет да. Жарайт, Алла Таалага ыраазы болсун. Бул агай кызыктуу тема болгон үчүн. Ибадатты агай өтө мындай маселени кабыргасынан койду да. Азыр көп адам эле ибадат десе эле ушул намаздын беш намаз, зекет, хадж, ороза ушулдан эле түшүнүп эле ушундай түшүнүп калдык да. Негизи ибадат деген сөз өтө терең, өтө чуңкур, өтө чоң маани өзүнүн ичине камтыган сөз да. Алымдарыбыз айтат ибадат деген сөз бул Алла Таала жактырган баардык иштер ибадат. Алла Таала жактырган баардык сөздөр ибадат. Алла Таала жактырган баардык ойлор да ибадат. Биз жакшы ой кылсак, жакшы тилек кылсак бул дагы ибадат. Жакшы сөз сүйлөсөк дагы, жылмайып карап койсок дагы, мамилебиз кечирип койсок деги биздин 24 саат жашообуздун баары ибадат да. Уктаганыбыз, ичкенибиз, жегенибиз баардыгы ибадат. Эгерде биздин ниетибиз эле дурус болсо, агайыбыз айткандай, эгерде мен ушул жаратканды ыраазы кылайын, мен үй бүлөмдү багайын, мен ата энемди ыраазы кылайын, мен мамлекетиме, элиме, жериме кызмат кылайын, ушул элиме, жериме мен салымымды кошоюн. Бир жок дегенде бир сөзүм менен болсо дагы салымды кошоюн деген бир бул жер жүрөгүндө ниет болгон болсо булардын баардыгы Кудай алдындагы ибадат болуп эсептелет. Алла Тааланын астында бул ибадат деп эсептелинет да. Ошондуктан ибадат деген сөз өтө мындай терең. Мамлекетибизге кызмат кылуу дагы бул ибадат деген сөз. Мекен чегин коргоо да ибадат албетте. Албетте мекенди коргоо, мекендин чегин коргоо бул динибизде өзгөчө бир олуттуу айтылынган. Башка ибадаттардан бир өзгөчөлөнүп, өзгөчө бир чоң согуп бериле турган ибадаттардын бир түрүнө кирет. Суроого. Экинчи суроону мен азыр уну дуа боюнча суроодо окшойт. Дууларды кыргызча кылсамбы? Намаздын ичинде. Намаз эгерде биз намаздын сыртында каалаган тилде дуа кылсак боло берет. Ал эми парыз намаздын ичинде биз ошол Куранда келген дуалар, анан пайгамбарыбыздын хадисинде келген дууларды
dua kılganız abzel. Alemi namazdın sırtında, nafil namazlarda, sajdaga varganızda, nafil namazlarda kalagan tilibizde dua kılsak bolat. Kalasak öz yüzün kırgız tilinde, özbek bolsa özbek, özünün tilinde uygur, özünün uygur tilinde. Deki kalok tilegining barını aytaverse bolat. Ar bir arzu tilegiste muñuzdu жаратканга кыргыз тилинде дагы, өзбек тилинде дагы, орус тилинде каалаган тилибизде жалбарып сурансак болот экен. Чоң рахмат. Пайгамбарыбызда мындай деген сөз бар да, мына мен сөзүңүзгө алчы байкап, дуа жөнүндө да бир сөз кетти го. Жада калса пайгамбарыбыз айтат да, бут кийим келдим, боосун дагы сурагыла дейт да. Жада калса бут кийим жараткандан бут кийимдин боосун сурагыла дейт. Ошондуктан биз намазыбызда болсун, намаз сыртында болсун, баардык нерсени сурашыбыз керек. Жада калса ушундай майда бурак нерсени дагы жаратканга жалбарып сурашыбыз керек. Анткени биз анын кулубуз, жараткандын биз алдындагы кулубуз, биз андан гана сурап, ага гана сыйынып, андан гана туура жолду сурайт. Эмеспизби? Агай, ооз жакшы сурган жокпу? Мен жакшы кылган жок, бирок ооз жаппай. Ошол ооз жаап, ооз ачкан учурда кыргызча дап алсам болобу деп сурады да. Ушундай болушу. Анан кийин жанагы уктап калат деп окшойт чагымда. Негизи ооз жаппай туту берсек болобу дегендерди көп угуп атам да мен. Уктап анан. Бирок жаап туткан жакшы эми алдыке. Албетте тасахар сарылдыкты ичкиле, ошол сарылыкта береке бар деп айтылат. Ошон үчүн эрте менен туруп сарылык ичип койгонубуз ал жерде пайгамбарыбыз айткан берекеси, азын өзүнүн ден соолугубузга дагы, анан сиздин айтып аткан байыркы жок дегенде ушул жерде туруп эки ирекет тахаджуд намазын окуп жаратканга жалбарып койсок, бул нурдун үстүндө нур болот. Анан кийин бирок ошол эле учурда шарт эмес. Дуа кылыш албетте бул кыргыз тилинде дагы дуа кылса болот. Ооз жабар да, ооз ачар да. Аны кыргыз тилинде дагы дуа кылса боло берет. Башка тилде кылыш шарт эмес. Кыргыз тилинде нукра ай Аллахым, мен туткан орозолорумду кабыл кыл. Сен үчүн орозо туттук, ушул ибадаттарыбызды, намаздарыбызды кабыл кыл деген эле сөз. Анын эч кандай кажети жок. Башка тилде кылышы эгер кудуретиңиз жетсе, нурду үстүнө нур, хадистегидей ал эми өзүңүз тилиңизде кылса боло берет. Намаз темасы өтө бул берекелүү жана кенен тема болгондуктан башка темаларды дагы өзүнө камтып терең алып кетти окшойт. Сиздерге билимиңиздерден, тажрыйбаңыздардан бөлүшүп, бүгүнкү биздин телекөрүүчүлөр менен жакшы маек куруп бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин эфирибиз аягына чыгып баратат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр болсо кезекти конокторубуздун жыйынтыктоо сөздөрүнө берсек, агай мүмкүн болсо биздин кыргызстандыктарга, жалпы эле мусулмандарга, бир туугандарыбызга каалоо тилектериңизди, жакшы сөздөрүңүздү айта кетсеңиз. Эми бирөөгө жакшылыгыбыз тийсин, жамандыгыбыз тийбесин. Амин. Бирөөнүн жакшылыгына себеп бололу, жамандыгына себеп болбойлу. Бирөө эле тууралуу жакшы пикирде бололу, жаман пикирде болбойлу. Колдон келсе маанайын көтөрөлү, маанайын чөгөрбөйлү. Кыргызда бир сөз бар да, жакшылыкка жакшылык дейт. Ар кишинин белгиси, жакшылыкка жамандык көргөчүнүн белгиси, жамандыкка жакшылык дейт эр кишинин белгиси. Ыйман ушуга тарбиялайт да. Жакшылыкка жакшылык ар ким кыла берет. Бирок жамандык кылганга да жакшылык кылып жеңиш, мына ушул биздин пайгамбарыбыздын бизге берген тарбиясы. Ушул орозодо ошол нерсе, күнүгө бирден жакшы адатыбызды үйрөнөлү, бирден жаман адатты калтыралы. Ошол жаман адаттардын бирөөсү көчөгө түкүргөн, ыргыткан, таштанды таштаган болсун. Анткени чет өлкөгө барып келгенде кадимкидей уяласың да. Анан өзүбүз мусулманбыз деп, намаз окуп атабыз деп жүрөбүз, карасаңыз намаздын жолу толтура, зекеттин жолу толтура, жолго салыштыра турган болсо, бирок адептин жолу боппош турат да, пробка. Ошон үчүн адеп кылайт элем. Чоң рахмат агай. Кош келиптирсиз дагы бир жолу биздин студиябызга. Сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Иштериңизге ийгилик, жараткан дайыма сизди колдоп жүрсүн. Рахмат. Урматтуу агай, сиздин дагы кыргыз элине, мусулмандарга акыркы сөзүңүз, тилегиңиз. Намаз бүткөндөн кийин башталат деп айтылат да. Намаз мечиттен чыккандан кийин башталат. Ажылык ажыдан келгенден кийин башталат. Орозо бүткөндөн кийин башталат деп айтылат да. Ошондуктан биз эгерде намаз окуган болсок, намазыбыз ушул сыртта көчөдө жүргөнүбүздө, баскан турганыбызда көрүнүш керек. Орозо тутканыбыз тамак аштан эле тыйылбастан, орозо бүткөндөн кийин дагы, кийинки орозого келгенге чейин бизге бул күчтен берген болуш керек. Өзү тарбиялагандай ажыга барып келген адамдын кабыл болгону ажыга барып келгенден кийин анын жакшы тарапка өзгөргөнүнөн билинет дейт. Ошол сыңарындай биздин ибадаттарыбыз, кылган жакшылыктарыбыз кабыл болгону ушул биздин адеп акылагыбыздан, ошол кылган ибадаттарыбыздын, туткан орозолорубуздун, намаздарыбыздын белгиси биздин жүзүбүзгө, мүчөлөрүбүзгө, колу бетибизге чыкканда билинет экен. Ошол намаздарыбызды Алла таала жүрөгүбүзгө берип, анан ошол намаздын негизги максаттарын иш жүзүнө
аткарганга барыбызга Алла Таала насип кылган болгон болсун. Амин. Амин. Чоң рахмат устаз. Амин. Амин дейли устаздарыбыздын, агайларыбыздын айткан сөздөрүнө. Сиздерге дагы агай урматтуу устаздарыбыз. Uzun ömür kalaylı, berekeli ömür kalaybız. Tutkan orzuğunuzdar, hurmatlı televizyon sizlerdikin dağı kabul bolsun, jaratkanın kabul bolsun. Bugün bolsa bizde konukta kapiletten söz tapkan, karanglan jol tapkan, yüzlerinin nur tamgan ağaylarız gelip, özlerinin bilimlerin, tajibaların bölüşüp ketişti. Giyinki sizler menen kayradan efirde jol uşkanca, hurmatlı televizyon, kırgızstandıktar, salamatta turuğunuzdar, tutkan orzuğunuzdar, dağı bir jolu kabul bolsun. Selamun aleykum, rahmatullahi ve barakatuh.